Демек кыяматка жакын жердин астындагы алтындардын бардыгы жердин үстүнө чыгып калат. Бузганга оңой экен да баары эле бузуп сала берет экен. Ушак айтсаң да кете берет экен да таркап, жакшы сөз айтсаң таркалбайт да. Менден кийин бир падышалар болот, жол башчылар болот. Аларды кордобогула. Фаман арада айюзиллаху, ким ошолорду кордоймун десе, ошолорго зыян жеткизем десе, факад хала рибкатал ислам мин унукиги, мойнунан исламдын өкүмдөрүн алып салыптыр. Исламдын амирини, буйругун аткарбайт, исламдын тыйган нерсесинен тыйылбайт, эми нафсесин ээрчип калыптыр деп айтат. Фитна пайгамбар алейхиссаламдын доорунан баштап кыяматка чейин эки себептен болот. Узунураак намаз окуйун десеңиз имам үрүк кылып жүгүрөт да. Кыскараак окуйун, жумушум бар десеңиз имам созуп калат. Эң бактылуу инсан кайсыл десе, байлыгын берип динин сактап калган инсан. Пайгамбар алейхиссалам кайтыш болду. Эми ким башчы болот? Жөөттөрдүн көпчүлүгүнүн хидаятына келбегендиги бир канчасы байлык жана бийлик бизден кетип калат деп иман келтирген эмес, билип туруп пайгамбар алейхиссаламды. Калгандары ошолордун сөзүгө ишенип алып кете берген. Дин мээнетин кылган инсандарга эң зарыл болгон сыфаттардын бирөөсү ой пикирдин, жүрөктүн бир болуусу. Максаттын бир болуусу дин мээнетин кылууда өтө зарыл нерсе. Ошол үчүн сахаба радыйаллаху анхумдар ортолорунда сөзүнүн бир болуусуна, өкүмдөрүнүн бир болуусуна аябай көңүл бурушат болчу. Жана талаш тартыштан өтө алыс болот эле. Өзгөчө Аллах жолуна чакырууга, даават кылууда жана дин мээнетин кылууда адам пикирлери бир болуусу зарыл. Эгер пикир бир болбой турган болсо, анда кыйын болот. Ошондуктан айтат Абу Бакр Сиддик радыйаллаху анху Яуму Сакифа дейт. Сакифа күнү пайгамбар алейхиссалам кайтыш болгондон кийин ансор менен мухажирлер чогулуп сүйлөшүп калдылар. Пайгамбар алейхиссалам кайтыш болду. Эми ким башчы болот? Ансорлордон болобу же мухажирлерден болобу деп. Буга чейин өткөн сабакта хижрат кылып келгендер чоң мээнет кылдылар. Ансорлор күтүп алып мал жан убактысы менен чоң мээнет кылдылар. Пайгамбар алейхиссалам кайтыш болгондон кийин эми пайгамбар алейхиссаламдын орун басарын алып кетүүгө ким даяр болот деди. Ошол убакта кээ бир адамдардын ойлоруна келди. Muhajirlerden biröөнү башчы кылалык, ансорлордон бирөөнү башчы кылалык, жакшы да, булар өздөрүнүкө башыйсын, булар өздөрүнүкө башыйсын. Ошондо Абу Бакр Сиддик радыйаллаху анху айтты: "Ва иннаху ла яхиллу ан якуна лил муслимина амиран." Мусулмандарга эки башчы болбойт. Эки амир болсо такыр жарабайт. Мындай адалдак эмес. Фа иннаху махма якун залика. Качан эки амир шайлап кое турган болсоңор, яхталиф амрухум ва ахкамухум. İşleri ihtilafka düşöt, talaşуу baştalat. Wa tatafarraq jamaatuhum, алардын жамааттары чачылып кетет. Wa yatanaza'u fima baynahum, öz aralarında көптөгөн талаштар болуп кетет. Hunalika tutraku sunna, ошол мезгил келгенде сүннөт ташталынат. Wa tazharul bid'a, bid'аттар чыгат. Wa ta'zumul fitna, fitналар чоңоюп кетет. Wa laysa li ahadin ala zalika salah, ошол мезгилде эч бир адамга пайдалуу болбой калат. Баягы эки жамаатты Абу Бакр Сиддик радыйаллаху анху барып бириктирген. Эки жамаат Абу Бакр Сиддик радыйаллаху анху барып ойлоруну бир ойго алып келгенде ушул сөздөрдү айткан экен да. Качан дейт? Мусулмандардын ортосунда талаш болуп калганда, анда талаш чыккан жерде сүннөт каралбай калат да. Адам урушуп жаткан учурда барго, мен сүннөт тарикада урушуп жатамбы деп карабайт экен да. Ойуна келгенди жасайт, оозуна келгенди сүйлөйт. Эмне үчүн? Ал сүннөт тарикада уруш болбойт да. Ошол үчүн айтты, сүннөттүн баары ташталынат дагы, бардыгы бидат менен баштайт. Сахабалардын доорундағы жок сөздөр айтылып баштайт. Сахабалардын жоорунда пайгамбар алейхиссаламдын доорундағы жок бир нерселер башталып калат деди. Ошол убакта фитна чоңоюп кетет деп, сахаба радыйаллаху анхунун пикирлерин, ойлорун бириктирген. Ошондо мусулмандардын баардыгын экилде туура айтасыз, бизде эч качан эки башчы болбойт деген. Абдулла ибн Мас'уд радыйаллаху анхунун сөзүн риваят кылат. Аннаху кал: "Я юхан нас, алейкум бит-та'a вал-жама'a, фа иннаха хаблуллахи аллази амара бихи." О адамдар, бекем кармагыла итаат кылууну жана бекем кармагыла жамаат менен бирге жүрүүнү. Өзү бүт эрежени карай турган болсок барго, амир болгонго фазилет таппайсыздар. Амир болсоң, жол башы болсоң, игиликке жетесиң деген жери жок да. Сураласың кыяматта,
колуңду желкеңе асып байлап коюп алып келип сурайт кыяматта. Аябай маселеси көп да. Итаат маселесине фазилет көп. Итаатка мындай болот, мындай болот. Жалпы баарыбызга ушул экен, силер итаат кылгыла. Жана жамаат менен бирге болгула, себеби Аллах Таала бизге берген Аллахка жеткизүүчү жол бул Аллах Кур'анда айткан хаблуллах, ошол жамаат менен биргеликте динди тутунгула деген маанидеdir. Анан бир нерсени айтып атат, өтө көңүл бура турган нерсе. Wa imma takrahuna fil jama'ati khayrun mimma tuhibbuna fil furqa. Sebebi deyt, sen jamaаттын içinde жүргөндө сага жакпаган нерселер болот. Амириң жакпай калышы мүмкүн, же дагы бирөө жакпашы мүмкүн. Сага жакпаган нерселер сен үчүн пайдалуураак болот, жалгыз жүргөндөгү сенин жакшы көргөн нерселериңден деп. Мисалы бир адам үйдө багымдат намазын окуй турган болсо, birinci reketine, misal farz namazın birinci reketine Yasin'de koşsun, ikinci reketine tabarak kılıp, yarım saat okusun, kıraat menen çıraylı kılıp. Biroq al namazına karaganda meşitke kelip turup, imamdın артында kıskarak okup koygonu dagın soğup turak bolot. 27-25 есе artık bolot. Nege? Sebebi cemaatка kelgende sizge jakpagan көп nerseler var. Jolgo çıkıp kelişiniz var, anın janыңызга келип adamlar turat, birөөsүн kolu tiyet, andan en kızık orga itaat kılуу деген бар да. Uzunraak namaz okuyun deseniz imam rükû kılıp jogorot da. Kıskarak okuyun jumuşum var deseniz imam sozup kalat da. İnsandın nafsısını tarbiyalao bolup atat deyt. Oşonduktan senin nafsına jakpagan nerse bolup turat jamaatta, oşol sen üçün paydalуураак, sen жалгыз жүргөндөгү senin nafsına jakkan nerselerden. Özü ereje ушундай адамдын nafsiге jakkan nerse боло турган болсо барбы? Бузукулук калып барат да. Мына ушул туурасында Абу Зар радияллаху анху айтат, an rajulin bir tabiin aytutat. Kunna qad hamalna li Abi Zarrin shay'an. Abu Zar radhiyallahu anhuga bir nerse hadiye alıp bargan edek. Abu Zar radhiyallahu nuridu an nu'tiyahu iyyah bereli dep fa ataynahu Rabaza. Biz Rabazaga keldik. Abu Zar radhiyallahu anh düýnün uşunçalyk jaman köröt ele şahardan çıkıp Medina menen Ariyat şaharının ortasında bir jerge kelip bir kiçinekey jerde ayılça tutup alganda. Oşol jere жалгыз жашайт эле деп кээ hadisleri kelet. Dünyöge kızıkpay oğlak жашайт эле. Ошого bir kança adam kişine belek aparıp belek berip keteli kişine жашоосуна dep bardık deyt. Fasalna anhu falan najidhu. Barıp surasak tappadık jok eken. Qila istadana fil hajji fa udhina lahu. Bizge aytıp kaldı, ajılıka ruhsat suradı ele, ajılıka ruhsat berip ajılıka ketdi. Andan biz kelsek Mina'da eken deyt. Mina'da jolup kaldık. Fa baynama nahnu indahu. Biz Abu Zar radhiyallahu anh'ın janına kelip ziyaret kılıp süйлөшүп oturganda kokusundan aytılıp kaldı. Inna Usman radhiyallahu anhu salla arba'an. Usman radhiyallahu anh'ın amirlik mezgili bolчу. Bul Medina'dan bardı da Mekke'ge. Musafir boluş kerek. Mekke'ge mukim bolgonga bolboyt. Sebep muhacirler kayra Mekke'ge mukimdike niyet kılsa bolboyt. Hicratı toluk bolboy kalat degen korkunuş var da. Oşonduktan 2 reket okuş kerek. Biroq aytıp kaldı Usman radhiyallahu anhu 4 reket okup saldı depçi. Fashtadda zalika alay şunçalık katı tiydi. Wa qala qawlan shadidan öttü katı sözde aytып oldu. Bul to'g'ri emas, bul qanday shunday bolot eken? Men payg'ambar men birge жүргөм, Abu Bakr men birdim, Umar menen жүргөм, bul жакта takranday bolgon emas. 4 rekat okuş kerek, 2 rekat okuş kerek деген sözlerdi aytdı. Wa sallaytu ma'a Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem fa salla rak'atayn. Wa sallaytu ma'a Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma. Oşolar menen çoğu жүргөн bardyk 2 rekatten okugan. Nege Usman anday kılat dedi. Summa qama Abu Zarrin fa salla arba'an. Keyingi namaz baştalganda qayratып 4 rekat namaz okudu. Janındagilar taң kaldı da faqila lahu aytып atatlar da. İbta ala amiril mu'minin, mu'minlerin amirinin kılıp jatkan işini ayıptadınız. To'g'ri emas kılıp jatat. Bul jaman kıldı, bul to'g'ri emas dediniz. Summa tasna'u anan özün qaytarıp atpaysın. Bul ne degen düşünürse? Al khilafu ashaddu. Fitna çıkarıp bölüş bul andan jaman dersin. Maqul 2 rekat eken okuş kerek eken 4 rekat okup koydun. Jamaatты bölgön jokmун. Fitnani payda kılgan jokmун. Fitna kılış, xilaf kılış bulandan jaman dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan deyt. Inna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem khatabana. Peygamber san bizge bayan aytıp mınday degen. Innahu kainun ba'du sultanun fala tudilluhu. Menden keyin bir padişalar bolot, jol başçılar bolot. Alardı kordoп ogula. Faman arada ay yudillahu, kim oşolardı kordoymun dese, oşolarga ziyan jetkizem dese, faqad khala ribqatal islam min unuqihi, moynundan İslamdın hökümdörünü alıp saltır. İslamdın amirini, buyrugunu atkarbayt. İslamdın tıygan nersesinden tıyılbayt. Emin nafsesini erişip kalıptır dep aytat. Wa laysa bi maqbulin tawbatun. Anın tawbası hiç kaçan kabul alınbayt. Hatta yasudda sulmatahu allati salama.
бузуп салган бузукулугун оңдогонго чейин фалайса бифаилин, бул эми аны эптей албайт, кайра оңдой албайт. Бузганга оңой экен да баары эле бузуп сала берет экен. Ушак айтсаң да кете берет экен да таркап, жакшы сөз айтсаң таркалбайт да. Гыйбат кылсаң жаман тез кетет, бардыгынын кулагы элешип кетет. А бирок жакшы бир неме кылсаң, жолго чакырсаң, эч макул болбойт экен да. Ошондо эмне кылды? Ошол бузукулук кылган инсандардын тобосу кабыл алынбайт. Исламга жеткизген зыяндардын ордун толтурганга чейин, бирок толтура албайт деп айтты. Ушул эле окуя Катада радияллаху анху риваят кылат, анна Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ва Абу Бакрин ва Умар ва Усмана. Пайгамбар сам Абу Бакр, Умар жана Усман радияллаху анху садран мин хилафати, халифатчылыгын алгачкы мезгилиндеринде каны юсаллуна би Мекката ва мин ракатайн. Меккеде, Мединада ажыга барганда 2 рекат окуйт эле. Сумма инна Усмана саллаха арбан. Бир күн эле Усман радияллаху 4 рекат окуп салды. Фабалага залика Ибн Масуд. Абдулла ибн Масудга жетти. Абдулла ибн Масуд сахабалар ичинен фукаха болчу. Mujtahidlerinin ele. Fastarja inna lillahi wa inna ilayhi rajiun daşus geldi. Keyingi namaz kelgende summa qama fasallar ban qayrada 4 rekat okudu. Faqila lahu istarja'ta summa sallaytar ban inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bul deb jakpayt degen mamileni kıldınız. Anan qayra okup jatpaysızbı degende. Oşondoy 4 rekat okup jatpaysızbı siz dagı degende. Al khilafu şarr. Khilaf fitna bul jaman nesi dep aytты. Ошол үчүн урматтуу бир туугандар, fitna Пайгамбар алейхиссаламдын доорунан баштап кыяматка чейин 2 себептен болот. Анын 2 себеби бар. Фитнату шахват, фитнату шубха. Бир бар шахваттын, каалоолордун фитнасы бар. Бир бар шектердин фитнасы бар да. Диндин ичинде дин менен жашаш, биз даватка чыгып атабыз, дин менен кылып жатабыз, илим окуп жатабыз, кандай бир иштерди кылып жатабыз, максатыбыз нафсибизди тарбиялаш. Ölüp жаткан учурда периште келип бизге я айятухан нафсул мутмаинна, о тарбияланган нафс, иржи'i ила раббик, Роббиңе кайткының деген сөз айтылсын үчүн. Ошол үчүн Аллах Таала Куранда 11 жолу касам ичип айтып жатат. Фалахамаха фужураха ва тaqwaha, адамдын бузула турганындагы, оңдоло турган жолдорундагы үйрөтүп койду dedi. Ким ошону кирдетип алса, нафсисин оңдобосо, бузук болсо, ал өкүнүшкө калды. Ал эми ким нафсин оңдосо ал бактылуу болду деп айтып атат. Экинчи бир аятта эмне дейт Аллах Таала? Экинчи бир аятта Аллах Таала ва амма ман хафа мaqama rabbih, Роббисин алдына барып мен ар бир ишиме жооп берем деп корко турган болсо, ва нахан нафса анил хава, каалоосуну тыят. Ойлогон нерселеринен өзүн тыят дейт. Фа иннал жанната хиял маъва, ушундай кылса анын орду жаннат болот. Алладан коркуш керек экен, каалоосуну кылбаш керек экен. Анан Аллах Таала сага жаннат берет дейт. Ошол үчүн бир нерсе болуп жаткан убакта бар го. Адам эмне кылыш керек экен? Жанагы жерде айтат. Абу Зар радияллаху пайгамбар сам бизге 3 нерсеге буйруган дейт. Ар бир учурда ушул 3 нерсени кылсаң азгырылбайсың дейт. Жакшылыкка буйруу, жамандыктан кайтар. Анан адамдарга антну алиман наса сунан, адамдарга сүннөт үйрөтөлү, тариканы үйрөтөлү дейт. Пайгамбар эсамдын кылган амалдарын үйрөтөлү болду дейт. Ал эгерде ушунун тескериси болсо, сиздин чакырып жаткан чакырыңыз жамандыкка чакырып, ал эми жакшылыктан тосуп жаткан болсоңуз, анда хилаф экендигиңиз белгиси болот экен. Ошол үчүн уламалар айтат, пайгамбар саллаллаху доорунан баштап кыяматка чейинки азгырыктардын бардыгы, фитналардын бардыгы, кайсы бир фитналар чыккан болсо, бардыгы 2 себептен болот экен. Биринчиси фитна шахват, шахваттын себебинен, каалоолордун себебинен фитна чыгарат экен. Каалоо 2-ге бөлүнөт экен. Же байлык талап кылат экен, же бийлик талап кылат экен. Байлык талап кылат экен да фитна кылат экен, же бийлик талап фитна кылат экен. Бул экөөнү оңдой албайт экен адамчы. Себеп бунун гаразы, ойлогон максаты бар, ошого жетмейинче койбойт да. Бир башчылык талап кылат, машварада бир нерсени сүйлөй калгысы келет, же болбосо мешитке имам боло калгысы келет. Кыскасы бир жерден бир аз чоң боло калгысы келет. Же болбосо кичине байлык ала калгысы келет. Бул фитна бар го, оңдолбой турган фитна экен. Ошол убакта эмне кылат десе, ошол убакта бир адамдын нафсисинин каалоолору козголгондон кийин анан өзгө жакын инсандарды, же кабары жок инсандарды азгырып баштайт экен да. Алар түшүнбөй, ушундай экен деп кете берет. Бул фитнаты шубха болот. Шектин фитналар түшүнбөй эле эрчип сүйлөп кете берет экен да. Мисалы Хасан Басри рахматуллахи алейхин жамаатынан бир окуучусу бөлүнүп чыкты, Васил бин Ата деген. Анын максаты бар эле. Хасан Басрига окшош даража алып, бийик адам болуп макталайын, мен дагы өзүнчө сабак берейин деген ой бар эле.
Көп адамдарды ээрчитип дагы аят хадистерди туура эмес эме кылды, түшүндүрүп туруп жамаатты ээрчитип кетти. Алдындагы бир канчасы билет нафсисинин каалоосун кандыруу үчүн, аркадагылар ээрчип эле кетип атат. Ошол үчүн Бакара сүрөсүн карай турган болсок, жөөттөрдүн көпчүлүгүнүн хидаятына келбегендиги бир канчасы байлык жана бийлик бизден кетип калат деп ыйман келтирген эмес, билип туруп пайгамбар алейхисаламды. Калгандары ошолордун сөзүгө ишенип алып кете берген. Көпчүлүк адамдар ошондой кылат, шубха менен кете берет экен. Шубха менен азгырылып жүргөн инсандарга түшүндүрсө оңдолуп калат экен да. Жөөттөрдүн ичинен шубхалуу аздагыш жүргөндөрдү пайгамбар алейхисалам сахабалар барып түшүндүргөндө мусулман болуп калдылар. Ошондой эле Али радыйаллаху анху ушундай маселелер чыккан убакта Али радыйаллаху анху эмне кылды? Барып туруп түшүндү да, мындай маселе деди. Ушундайбы, биз түшүнбөй калбыз деп кайтты да. Мисалы Усман радыйаллаху анхунун ушул окуясыны бул жакта турган Абу Зар радыйаллаху анху менен Абдулла ибн Масуд радыйаллаху анху түшүнө алган эмес эле. Хадисте де келет, имам Тахави рахматуллаху алейхи, Байхақи рахматуллаху алейхи риваят кылат. Ел аябай көп келгендиктен, жаңы мусулмандар аябай көбөйүп кеткендиктен, 2 рекет окуп койсо, пешимде асыр намаз 2 рекеттен турбайбы деп бүт адамдар 2 рекет окуп кетип калат. Ошондуктан мен азыр 2 рекет деген сөз таркалып кетпесин деп мен 4 рекет окутуп атамын. Алар кетсин 4 рекет намаз экен деп үйлөрүнө барган 4 рекет окуп жүрсүн деген маселени. Бирок ошол түшүнүк, ошол зээндеги ой тигилерде болбой калды да. Түшүнгөндө болду, маселе жок деди. Биз түшүндүк. Ушундай турбайбы депчи. Ошол үчүн урматтуу бир туугандар, эмне кылат? Дин маселесинде бөлүнүү ушул 2 нерседен келип чыгат экен. Же башчы болуш керек экен, же кичине байлык бир нерсе күтүп атыптыр да. Ошого урматтуу бир туугандар, биз ушул 2 нерседен качышыбыз керек. Байлыгынан дагы, акчасынан дагы, бийлигинен да кача турган болсо адашпайт экен. Фитнадан сактала турган учурда хадис аятта келген жакшылыктарга чакырасыз, жамандыктардан кайтарасыз. Хадис аятта келген жакшы жол менен гана үн чыкпай жүрө берет экенбиз да. Ошондо Абу Зар радыйаллаху анху айтат, бул кыяматка чейин болот. Акырында барып фитна ушунчалык катуу күчөгөндөн кийин эмне болот дейт? Жердин астынан ушундай бир катуу үн чыкканда, бүткүл жерден үн чыгат. Жер бетинин бардык жердеги адамдар ушул жерден бир үн чыкты деп үн чыгат. Үн чыккандан кийин жердин астынан алтындарды, байлыктардын бардыгын сыртына чыгарат. Адамдар алтын талашып жашап калат. Алтын талашып калат, бирок ал убакта алтынды эч ким иштетпей калат дейт да. Демек кыяматка жакын жердин астындагы алтындардын бардыгы жердин үстүнө чыгып калат. Адамдар ошол байлык аябай кубалашып, байлык талашканда, жердин бетинде алтындар чыкканда элдер эми жеттик дегенде кыямат башталып кетет. Адамдар эми алтын байлыкты, күмүштү эч ким иштетпей калат экен. Ошол үчүн Аллах Таала байлыкты дагы, бийликти дагы фитна кылып жараткан. Ушул 2 нерсени диндин арасынан издебеш керек. Барыңыз, издеңиз байлыкты базардан, башка жактан. Бирок дин менен биргеликте мен байлык кылабамын дей турган болсо, бул динин сатып, дүйнөсүн алган болуп саналат. Жөөттөр ошондой болчу. Китептерин өзгөртүп, акча алып жейт болчу да. Динини сатып, дүйнө алып жейт да. Эң бактысыз инсан ошол да. Эң бактылуу инсан кайсыл десе, байлыгын берип, динин сактап калган инсан да. Байлыгын берип, динин сактап калган инсан. Ошондон урматтуу бир туугандар, Аллах Таала баарыбызды, байлыгыбызды, өмүрүбүздү, жашообузду, жөндөмдөрүбүздү дин үчүн бергендерден кылган болсун.